Я мусил даре истеп келатканым. 23 жылдан жүзү болду. Шаршы деген чоң өзүбүздүн аталары бар эле, эң кыйын устатыбыз. Ошо кишиден үйрөнүп, ошондон бери 23 жылдан бери ушул жерде эмгек кылып келдим. Байкелерим чоң окуу жайга деле окуу ар жак бер жака түрткүлөдү. Анан өзүм баягы художник чечениге жакын болуп калып, анан ушу темирге да жакын болуп калдым. Атам жыгач уста болчу. Анан ушу темир жагына ооп кеттим. Колдон келгендин баарын жасайбыз, элдин анча мынча мүйдөсүнөн чыгабыз, элге керектүүнүн баарын жасайбыз, техниканын колдон келген анча мынча майда бара запчастарын колго эле жасап алабыз. Элдин жумуштарын жасайм, батасын алам, Кудайга шүгүр, жакшы эле. Ушул жерден иштеп көнүп алгандан кийин ушу бир кайрылып кетпесе киши ыраазы болбойт экен. Анан сагынам кадимкидей. Бир эки үч күн жок болуп калсам кадимкидей ушу аспаптарымды, иштеримди иштетип эмесем кичине каниет алам. Келбей калсам кадимкидей бирдеме жетишпегендей ниетте боло берем. Анан Кудайга шүгүр, ушул жерде келгенде кадимкидей ток пейил тартып, өзүм ыраазы болуп калам.